Мен дагы кечээ бул сиздин чакырууңуздан кийин өзүмдүн жолдошторумдан сурап көрдүм да: «Элита деген кандай түшүнөсүңөр? Силердин оюңар боюнча элита деген азыр ким?» десем эле, баардыгы эле ушул эле сөздү айтат да: жакшы жашаган, жакшы кызматта иштеген, бай, эмнегедир баягы орусча айтканда жана успешный, успехте жүргөн адамдар азыр элита деп эсептелет экен да. Анан мен ойлоп атам, демек, бизде азыр ошондой заман. А бирок бул нерсе баягы өтүп турган нерсе экен да, келип өтүп турган нерсе экен да. Баягы беш тармакка бөлө турган болсок, ошонун ар бир жылда, баягы 10 жыл болобу, 15 жылда болобу, улам өтүп турат экен. Мисалы, 10 жылдан кийин такыр башкача өзгөрүшү мүмкүн, 15 жылдан кийин такыр башкача болушу мүмкүн. Ошондуктан жакшы мамлекетти, мына элиталык коомду уюштурабыз десек, ушул беш тармакты тең алып кете турган нерсени түзүшүбүз керек экен да. Ошондуктан мен ойлоп атам, бүгүн мына сиз ушул маселени көтөрсөңүз, бүгүн биз ар бирибиз баягы жашаган образыбызды алмаштырсак, өзгөртсөк.